Булагын дагы чыгарып койгон суусун. Бүт мен мага баары бекер. Анан Максатта окшомуш. Азыр мен кечээ мен звонить кылгам. «Максат ажы, — дедим, — сиз каякта?» десем, мен ГКНБга чакырыптыр, мен баратам. «Адвокатыңыз барбы?» десем, «Жок», — деди. «Ай, адвокатыңыз жок болсо, — деди, — менде профессионалдуу, менде тарбиялаган адвокаттар бар, тажрыйбалуу, ошолор кирип айтсын, мыйзамсыз тергеп атасыздар» десем, «Жок», — дейт. Мен эчтеке ичпесем, жебесем, эчтеке кылбасам, түз жүрсөм, эмнеге мени? Мен чакырып атат, баратам деди. Бул сценарий тупу туура Чубак ажынын, прям ошону кайтарылып атат. Копия, биринен бири. Мен ага адвокат, 3,5 жыл адвокат болдум. Ага төрт жолу кылмыш иш кошконду, аны инфаркт да кылышты, аны сахарный диабет да кылышты, анан түбүнө жетишти. Себеп дегенде, Чубак ажы чоң реформа жасаганга аракет жасап келаткан. Ага канча мен жүрдүм адвокат болуп. Аны дагы эртең менен 11де алып келип алып, кечки 9да чыгарышкан. Мен 7де келип, алар менен кагышып атып, мыйзамдын жолун көрсөтүп, «Акыңар жок» деп алып чыгып кеткен болчу. «Эртең баарыңарды сотко барам, баарыңарды түрмөгө каматам» деп. Адвокаты жокпу азыр? Азыр адвокат, конечно, бир дежурный адвокат бергенде же бирөөнүн мыйзамга тууралап бирөөнү берип коем. Мен ошо эгер мен адвокаты болгондо, Максат ажы камалмак эмес. Мен аларга далилдеп бермекмин бүт баарын: силер эң эле киргениңизге мыйзамсыз киргенсиздер деп муфтиятка. Себеп дегенде, бул дин, муфтият бул мамлекеттик орган эмес, бул жеке менчик орган. Жеке менчик органда ошондо ичип, мына ошолордун бирөөсү чыгып айтышы керек: «Ой, меникин ичип кой, жеп койду», — деп. Анан ошондо коом чечпегенде, ошондон кийин мен органга кайрылышым керек. Буга чейинки муфтийлерде де ушундай бир скандалдар болуп чыгып жатат да, чатактан кийинчи. Анан эмне десек, себеби эмнеде деп ойлойсуз? Бул себеби, мен силерге айтып берейин. Такай муфтий Алма шаарда бир ушундай чоң чыр болот бийликтин киришиси менен. Экинчи чоң чыр жакында эме келатат, тиги ажылык келатат. Ажылыкка кол салып, ошол ажылыктан түшкөн акча, жетим жесирге кете турган акчаларды булар чоңдор чөнтөгүнө салгысы келишет, кудайдан коркпой. Вот ошон үчүн каршы чыгып атат. Эми Камчыбек Ташиевдин адвокаты болгондо, ал эмне үчүн мага каршы чыгып атат? Себеп дегенде, өз кишисин коюш керек. Себеп дегенде, өз кишисин койбосо, мен жедиртпейм, бөлөк сырттан кишини киргизбейм. Вот ошон үчүн Камчыбек Ташиев өз кишисин, Садыр Жапаровду эмне кылды, кандай кылды, билбейм. Садыр Жапаров коомчулукка айтканда, чоң саясий жаңылыш болот. Яны экинчиде, Садыр Жапаровго мен адвокат болуп жүрдүм. 10 чакты адвокатыбыз бар болчу Садыр Жапаров коргоп жүргөндө. Азыркы тегеренип тургандын кишилер, Бурханов, Кайыркулов, бир киши көргөн эмесмин тегереп жүргөн, пикетке келген же митингге келген же чыгар деп айтканын. Биз эле жүрдүк. Жана 10 чакты адвокат коргоп жүрүп, бүт баардыгы за бортом калып калышты. Уялгандан мени коомчулуктун күчү менен мени коюшту. Кайта уялбай туруп, мени көчкө тээп айдап чыгышты. Мына моундай болду. А эч кимдин тиешеси жок немелердин бүт баардыгын кызматта отурушат. Андан көрө Садыр Жапаров профессионалдуу, тажрыйбалуу кишилерди баарын тең жыйыш керек болчу жанына. Патхалимдерди жыйып албай, баягы эле аңга түрткөн кишилердин баарын жыйып албай. Садыр Жапаров кадровый саясаттан чоң жаңылып жатат. Эртели кечте Садыр Жапаров мынтип ишимен барса, бир жылга жетпей Садыр Жапаровдун иши буруп түшөт. Мен ушуга сөз бере алам да. Себеп дегенде, өтө кадр саясатынын тегери начар болду. Анан мен сурап атам: а эмне үчүн Садыр Жапаров азыр бийликте турат, кала албайт дейт. Бул дейт, алы жок, күчү жок болуп турбайбы дейт. Кандайча мунун алы жок, кандайча күчү жок? Мен туугандарына барып айттым: «Эй, силердин укугуңарды мен коргоп жүрдүм эле, мага бир сөз айтып туруп, тынчытып, акырын: „Байке, сиз карып калдыңыз, сиз жарабай калдыңыз, коррупционерлер келип иштесин, сен кет“ — деп айтса, мен акырын кетип калмакмын да». Анан туугандар айтат: «Байке, — дейт, — биз өзүбүз шок болуп отурабыз, — дейт, — биздин жасап аткан агабызга, — дейт, — инибизге», — деп. Момундай шок болуп отуруп, өздөрү агалар мага келгенин көп. Агалар, инилер менин үйүмө бир дем алыш сайын эмес, ар бир келип, тезек, ат тезегин куратпай келип турчу да. Эми бүт баары качып калышты менден. Мен душман катары көрсөтүп баштадым. Мен бетке айтып атам, кандай көрсө, андай көрсүн. Мен бийликке жагышпам, эметпейм. Өз оокатым өзүмө жетип, мен Кудайга жаккан иш жасасам эле болот. Ошондой. Дагы кандай суроо? Ошо адвокатын тактабайсызбы кирип, ким болду, эмне болду, болбосо өзүңүз? Эми ошону мен тактайын деп келдим. Ыплас иш кылган турбайбы. Бесполезно адам азыраак. Азыр соттун чечими чыккандан кийин ошого жараша элдин реакциясы болот да. Буларды элдер эле эмне дуалап коебу я? Жигиттер, основной ворота жака жылайлы. Ошол жактан дагы бир кичинекей бир пресс конференция, Айдын агай жана бөлөк сүйлөөчүлөр болсо, ошол жака өтөйлү. Жылы берели ошол жака, основной ворота. Бисмилля.